Армаңыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр, кайрадан 7 каналда Талант Апалар теле программасы сиздердин назарыңыздарда. Өткөн жумада биз Талас областында болсок, бүгүн деле мына ошол Талас областындагы таланттуу апалардын өнөрүн, талантын сиздерге көрсөткөн турабыз. Андыктан 1 саат бою Таластагы биздин чыгарылышты аягына чейин калтырбай көрүңүздөр. Jeri Gutman El namısın Caşkarısın Deyip tutkan Alıp manastın Alıp bayrasın Gün tün aydıp Gün tün aydıp Buradan çıkan kanımda ey oynalasın karakteri oy gündey canasın aylansam dağı din yolu ayasmam gelmeyen arası Апалардын колунан жаралган ар бир оймо чийме аларда тарых жатарын билесиз. Ал эми ошол убакта оймо ою, сайма саю жана ошондой эле элдик ырлардырда эл алдында бир жагымдуу маанай элге тартуулоо бул апаларга ээргүү алып келет. Мына ошондой ээргүү алып сахнада өз өнөрүн тартуулап, аны менен катар кыргыздын каада салтын, үрп адатын, мына ушундай кол өнөрчүлүгүн алып жүргөн Талас областындагы Талас шаарындагы энелер тилеги апалар тобу биздин бүгүн кадырлуу коногубуз. Таланттуу апаларга бүгүн атайын биз мына ушул чыгарылышта Талас шаарында апаларды тарткан турабыз. Азыр менин жанымда мына ушул энелер тилеги апалар тобунун жетекчиси Сабира апабыз отурат. Сабира апа, саламатсызбы? Саламатчылык.
Бүгүн 7 каналдагы Таланттуу апалар телепрограммасы сиздердин шаарга келип отурат. Сиздердин өнөрдү, буга чейин кылган эмгекти, жалпы эле ушул жаштарга берген үлгүнү жалпы биздин көрүүчүлөргө көрсөтөлү деп отурабыз. Маанайларыңыздар кандай? Манай жакшы, кош келдиңер. Рахмат, манай жакшы. Адегенде эми мына ушул топ сиздерге эскертип айта кетели. 7 каналда Таланттуу апалар тобуну алгачтан Ал эми мына ушул топ 7 каналда Таланттуу апалар телепрограммасына алгач ирет тартылып жаткандыктан биз мына ушул топ менен кененирээк таанышалы. Андыктан Сабира апа топ качан түзүлгөн, кандай ийгиликтерге жетип атасыздар, негизи эле топтун мүчөдө канча адам бар, ошол боюнча бизге бир жалпы биздин көрүүчүлөргө, ошол эле убакта биздин көрүп жаткан апаларга бир маалымат берсеңиз. Рахмат. Биздин топ 15-жылы түзүлдүк, ошо 10 ападан турат. Ошолдон бери мына быйыл 10-11 жыл болуп калды. Жакшы ошол топтун жетекчи болуп, ушулар жетектеп келатам. Жакшы топто өнөрлүү апалар бар, ырчы апалар бар, колунан көөрү төгүлгөн апалар бар. Бардыгы жакшы, Кудайга шүгүр. Бул топто биз эми кенен кесир эле 10 жылдан бери толаткан көп жумуштарды жасап койдук, аткарып койдук дегендей. Чет өлкөгө да чыгып атабыз. 17-жылы ошол Түркия мамлекетине барып 3 шаарды кыдырып келдик. Жакшы. Ал жерде да биз өзүбүздүн өнөрлөрүбүздү көрсөттүк, тамак аш боюнча өнөрлөрүбүздү көрсөттүк. Анан Кастамон, Афион, Стамбулда болдук, ошо 3 шаарды кыдырып келдик. Жакшы, мына түзүлгөндөн бери биздин апалар көп ийгиликтерге жетип келатат. Алдыда дагы багынта турган ийгиликтери көп. Апалар мана жакшыбы? Жакшы отурасыздар. Апаларды карасам, бири жүн тутат, бири сайма саят, бири дагы бирдегени токуп атат. Бардыгыңыздардын эле колдон баягы айымга таандык чеберчилик келет окшойт, апа. Негизи сиз эмне иш кылып атасыз? Негизи эле ушул топто эмне жумуш аткарасыз? Мен мындай кийишке ышкыт басканды жакшы көрөм да өзүм. Мен чоң энем ушундай кийизде абдан көп шырдактарды тигип ушундай бизге өнөрүн көрсөткөн да. Анан ошол ападан үйрөнгөн өнөрүбүздү аткарып келатам. Көбүнчө шырдак боем. Анан кийин барып талдырманы ону кесемин, шырдактын эмесин. Кийишин кесип алып туруп, анан кийин кайра монтуп кийишке жабыштырып алып, анан кийин ышкытты даярдап, ошол ышкытты кайрадан ошо кийизге бастырамын. Анан жакшы шырдактар, жакшы моундай көрүнүктүү бизге керектүү буюмдар жасалат. Анан ошо менен эмгектенип атабыз эми. Мындан бөлөк деле толтура жаштарыбыз эмгектенип атат. Мынакей ар түрдүү эмгек менен эмгектенишет. Мисалы үчүн каттама курак курашат, колунан келген саймаларын сайышат, чийит окушат. Мына ушундай көп нерселерди колдорунан өткөрүп көргөзмөгө көрсөтүшүп атышат. Адамдар баягы апалар эч бир бошу жок экен да. Бири сайма сайса, бири курак кураза, анан эң бири мынакей апаларды болуп жүн тутуп отурат бул жерде. Өзгөчө бир сиздерге бир кызыгып отурам. Негизинде абдан барыңыздардын колуңуздардан бардык жумуш иш келет десек болот. Негизи эле биз өткөн жылы ушул республика боюнча түштүк жергесин кыдырып, апалардын талантын, өнөрүн бир жыл бою көрсөтүп келдик. Ал жакта да биздин таланттуу апаларыбыз көп. Бирок алар да өтө ушундай жөндөмдүү, ар бир ишке шыктуу, анан кийинки муундарга бир жакшы баягы өздөрүнүн сабагын калтырып келатат да. Ошол убакта элечекти кантип уруу, кыргыздын салттарын кантип жаштарга үйрөтүү. Анан башыңыздардагы элечектер абдан бир сонун кооз саймалар менен көрүнүп жатат да. Негизи апалардын арасында элечек орогондор барбы? Ооба, элечек орогон. Мен элечек орочумун. Анан эми устатан шакирт өтүптүр деп коет го. Эми бул жерде жийде Жуманалиева эжекең азыр чебер. Элечек ороонун чебери ушул кыз оройт азыр. Мына ушул шайыр апалар дейбизби, таланттуу апалар дейбизби, деги эле ушул апалар ырдап чыгардан мурда элечек анча кийилбей калган, билесизби? Байкайсызбы? Мына ушул топтор апалар чыккандан кийин элечек дүйнө жүзүнө таанылып, ЮНЕСКОга кирип, буларга дагы сиздердин чынын айтканда салымыңыздар чоң. Муну үчүн да сиздерге ыраазычылык айтышыбыз керек. Мына ушул кыргыздын бир аял затына таандык баш кийими учурда ЮНЕСКОга катталып, биздин кыргыздын маданиятын дагы алдыга карай көтөрдүңүздөр десек болот. Анда эмес ардактуу телекөрүүчүлөр, биз маектешип отуруп берсек сөз көп. Ошондуктан бир чыгарма угабыз, андан кийин биз алдыга карай маегибизди улантабыз. Ай нуру бизге төгүлбөй
Araqtavay жүріп өтөлүм алды беле жас өмүрдү күн нуру бизге төгүлдү ай күмүшүм аяшчы көңүлдү гүлдөтүп ай жүрүп өтөлүм күлгүндөй ажап жаш өмүрдү гүлдөтүп ай жүрүп өтөлүм күлгүндөй ажап жаш өмүрдү жалбырап учат дирилдеп ай жабыккан ай жүзүм билдирет жаш кезден ай ойноп күлөлүм жашообуз ай канча ким билет жаш кезден ай ойноп күлөлүм жашообуз ай канча ким билет жашообуз ай канча ким билет Aralar şar için basıp yürüdüm Andağı ak burul düğmesindeyim Oygonup uyku surap cınında aşkım Ottoru Özümün içindeyim Oygonup uyku surap cınında aşkım Ottoru Özümün içindeyim Vakit suda yakın unutmadım Açılgan appak gündey gülgönündü Al dündün hayta dersin setin algay Kaldırgay bu dünyeden bilgenimdi Al dündün
ынтымактуу жамааттын ырыскызы түгөнбөйт дейт. Мына ушундай ынтымактуу топтордун ар качан ырыскызы түгөнбөйт. Ушундай кол өнөрчүлүгү менен өздөрүнүн эски элдик ырлары менен ар дайым элдин жүрөгүнөн түнөп таап, жагымдуу чыгармаларды арнап келе беришет. Азыр да мынакей жагымдуу чыгарма угуп жатып, мен апалардын жанынан отуруп, Жиде апанын жанына келип отурам. Себеп дегенде башында айтып өткөндөй, Жиде апабыз дагы ошол элечекти ороп, учурда өзүнүн бир колунан жаралган эмгекти апаларга тартуулап, мынтип жашнакай болуп кийип, апалар жадырап, жайнап отурушат. Жиде апа, саламатсызбы? Негизи эле ушул элечекти топко келгенден кийин ородуңузбу же жаш кезден эле ушул элечекти ороп, алектенип жүрчүңүз беле? Негизи элечекти ушул топко келгенден кийин ородум. Биз 4-чү чакырылышта биринчи жана Шайыр апалардын конкурсу болгондо ошого катышып келгенде, анда биз жанагы кардон элечек кийип барып келгенбиз. Андан келгенден кийин ушул элечек жөнүндө болуп апалар кийиңиздер деди, ошо менен ороп калдык. Сабиреже айтып кеткендей, Сабиреже башында көрсөттү. Ошо менен 11 жылдан бери ушу апалардын элечегин өзүм ороп келатам. Таластагы элечек кийем деген апалардын бардыгын мен ородум да, элечектерин. Анан кошо сайманы да саям. Бул элечектерге кыргактын, чач чапкычыбыздын саймаларын өзүбүз саяйлы депчи. Сайып атам сайманы дагы. Анан азыр бул оймолорду саяп атам. Ошол элечекти ыйык сактап келатабыз эми. Биздин эң эле ыйык баш кийимибиз апалардын. Ошону ороп келатам. 10 жылдан ашып калды. Жакшы, мына ушул элечектин дагы баягы жаш курагына карап, жаштар, анан орто жаштар, анан улуу муундагы апалар кийет эмеспи? Негизи эле жаш курактарга, ошол эле жаш кыздарга элечек кийген жарашабы? Менче жарашат. Сонун эле жарашат. Мен башында билбеген менен азыр улам элечек ороп жүргөндөн кийин элечек жөнүндө көп маалыматтарды өзүм изденип жүрөм. Жаштар элечекти бул ээг алгычы жок кийет экен да. Мына буну ээг алгыч деп коебуз. Бул эми сүннөт экен. Мына апалар мойнубузга чейин жабылып жүрөт атпайбы бардык жагы. Анан эми бизде кыргызда илгери такыячан кыздар деп койгон. Кыздар ошо ээг алгычы жок, кийишсе болот элечекти. Анан эми келин болгондон кийин бардыгы эле ушундай ээг алгыч менен кие берет. Жарашат, бардыгына эле жарашат. Кыргызыбыздын кийими баарына жарашат. Элечек, чапан, белдемчи, черми бардыгын азыр заманбап болуп да кийишип атат. Сонун экен да биздин кийимдерибиз негизи кооз аябай. Туура, биздин кийимдерди көчөгө кийип чыксаң, бардык жаштар карайт, кызыгат. Өзгөчө мынакей апаларыбыз отурат, балпайып, сиздерге элечек өзгөчө бир ажайып кооз, сулуулукту алып келет да. Ошондуктан көчөгө чыкканда дагы элечек кийип, элечекти башыбыздан түшүрбөй, ак калпагыбызды башыбыздан түшүрбөй кийип жүрсөк, мен ойлойм, бат эле биздин маданиятыбыз, анан жаштарга кызыгуусу бат эле артат депчи. Ошондуктан ар дайым элечегиңиздер башыңыздардан түшпөсүн. Баягы кастарлап кийген элечек биздин келечек дейт. Ошол келечегибиз менен, элечегибиз менен бир бололу деп туруп, бир жагымдуу чыгарма суналык, кабыл алыңыздар. Dayra Vakit var geçkengi Ötünürüm Mağa gelsen geç gelbe Asıl keçim kaydan çıgay kaldın sen Mintip yaşım bir top yaşka gelgendi Yaş uçurgav kadrına jetkengi Jetsen süyü sırım çeçkenge Jürek sızday külünü dörüm sırpırday Men uzatıp sen
alыстap ketkenге Sen bir yigit asman demes yerdesin ha sen meni dey künesi var pendesin Sürürüz 5 gün ömür olğan son Hey Süyüsten ayamakız emmesin Sürürüz 5 gün ömür olğan son Süyüstün ayamak bu sen nesin Süyüstün ayamak bu sen nesin Mezgilin gülü
Мына ошондой жагымдуу чыгармалар менен жан эргиткен ырлар менен биз эфирибизди алдыга карай улантабыз. Тактабайсак биз бүгүн Талас шаарындабыз. Энелер тилек апалар тобу өздөрүнүн кол өнөрчүлүгү менен, аны менен катар эле жагымдуу чыгармалары менен сиздердин жүрөгүңүздөрдөн түнөк тапты деген ойдобуз. Ал эми апа саламатсызбы? Мындай карасам төшөктү жакшыраак тигип баягы эмне деп коет куракты жакшы курат окшойсуз. Атыңыз ким? Жайнагүл. Жайнагүл апа, өзүңүз мындай карап турсам жайнап турасыз жашнап. Негизи эле топко кошулган эмнеси менен жакты сизге? Мен негизи кесибим боюнча мугалим пенсияга чыккандан кийин бул апалардын бир Анаркүл апанын сунушу менен ушул топко келип кошулдум. Мага бул апалардын аябай бардык жагынан жакты. Булардын ыймандуулуктары, жасаган иштери көп үлгү алдым бул улуу апалардан. Анан өзүм болсо бала кезден эле ушул курак кураганды жакшы көрөм. Анан төшөк курап, үйдөгү тиричиликтерде ушу курактарды жасап жүрөм ушул күнгө чейин. Бул апалардан кийиз жасаганды жана башка сайма сайганды да үйрөндүм апалардан. Апалардын көп жакшы жактары бар. Апалардан көп нерселерди үйрөндүм мен. Жакшы, мынакей апаларга кошулуп, апалардан ушундай бир жакшы үлгү алдым деген апаларды уксак чындыгында биз сүйүнөбүз. Башында топтор түзүлүп жатканда көбү сындашкан, сахнага мындай чыгат экен апалар, мындай ырдайт экен, карыганда үйүндө отурбайбы деген сөздөр болгон. Азыр сиздерге кызыгып, сиздерге кошула албай жүргөн апалардын саны армын. Чындай келгенде сиздер буларга жалпы биздин жаштаргабы, ошол эле жалпы биздин мекендештерге үлгү көрсөтө алдыңыздар десек болот. Себеп дегенде сиздерди карап түзөнүп, сиздерди карап элечек кийип, сиздерди карап мына ушундай оюу кыргыздын уттук кийимдерин кийип, анан дагы ушундай шырдагын шырып, оймозун оюп, деги эле сиздер көп нерсеге үлгү болду десеңиздер болот. Ошондуктан эми Жайнагүл апа жайнап отурабыз. Бүгүн биздин көрүүчүлөргө бир чыгарма аткарып бересизби? Кайсы чыгарманы ырдап бересиз? Мен Айбек Карымовдун оонуна таандык айымдарга деген ырды аткарып берейин. Жалпы биздин айымдарга, ошол эле апаларга, кыздарга, жалпы эле аял затына арнап Жайнагүл эжекебиздин аткаруусунда бир чыгарма болсун. Гүлдесте катар Таластан сиздерге болсун. Кабыл алыңыздар.
кышты күндөрүн бир үзүп жыттап гүлдөрүн жүрөктө калат түбөлүк ай талайым сенде сүйгөнүм сенде талайым сенде ай сүйгөнүм жүрөктө калат түбөлүк ай талайым сенде кубанычым сенде ай сүйгөнүм талайым сенде кубанычым сенде ай сүйгөнүм Азыр мен мына ушул жагымдуу чыгарма бүткүчө мен Махабат апанын жанына келдим. Апабыз да топтун мүчөсү. Ушул топ башталгандан бери ушул топто анан өзгөчө ушул жүнгө жакында окшойсуз. Жанатан бери келгенде байкасам жүн тутуп атабыз. Ар кандай баягыл иштерди кылат окшойсуз. Негизи эле эмне менен алектиңиз? Мен өзүм тарыхчымын негизичи. Тарыхчымын, анан ушул Талас областта Талас айымдардын коомдук фонддун түзүүчүсүмүн да. Анан бул отурган апаларыбыз бар ошол фонддун алдындагы эне тилеги деген фольклордук группада. Ошол группанын негиздөөчүлөрүнөн уюштуруучусу, анан камсыздоочусумун да. Ушу группанычы баардык формалар менен, ушундай башка уюштуруу иштердин баары менен мен камсыздайм бул группанычы. Анан биздин группабыз 2015-жылдан бери иштеп атат дагы. Талас айымдары коомдук фонду менен биздин Талас областында белгилүү баардык иштердин активдүү катышуучусу. Талас шаарындагы областта болуп аткан баардык иш-чараларда биз турабыз да ушул жердечи. Анан областтык телерадио компаниясы менен жана башка массалык маалымат каражаттар уюштурулган баардык иш-чараларда жүрөбүз да. Апалардан адептеген өзүнчө жаштарга ушул адеп ахлакты үйрөтүү боюнча иштерди жүргүзөбүз. Жыл сайын ушу боз үй тигип бүт ата бабалар мурасы деген аталышта темада 100 500-600 балдарды окутабыз жыл сайын. Ошондой иштерди жасап. Ошол менен Махабат жеке, сиздин айтканыңызга караганда апалар баардыгы колунан көрүп төгүлгөн мыкты десек болот экен. Эми кыска апаларга бир мүнөздөмө берип койбойлубу, келиңиз. Макул, мелиңиз. Биздин топто мынакей 12 апа деп атабыз. Биринчи баштасак Махира деген кызыбыз эң жаш. Ушул группанын эң жаш эмес мүчөсү. Жүн тутуучусу. Жүн тутат, ырдайт абдан. Анан жанагы биздин ушул группадын так текени бийлеп алып чыккан кыз ушулчу. Биринчи жолу ушул да. Андан кийин Жиде деген кызыбыз мынакей. Жиде кызыбыз өзү өнөрчү, кол өнөрчү, абдан жакшы ырдайт, домбурада ойнойт. Анан жакшы ушу Таласта элечек орогон кыздардын сабында турат да. Андан кийин Жайын эжекебиз мугалим, ардактуу эс алууда эң жакшы ырдаган топтун курак боюнча куракты алып кеткен эжекелерибиздин бири. Андан кийин Зыйнат эжекебиз ушул Талас районунун аялдар кеңешинин төрайымы да болуп жүрөт. Боз үй көтөрөт бул киши. Жалаң ушу жүн менен, кийиз менен иштеген, сайма сайган эң мыкты эжелердин сабында турат. Жакшы ырдайт да бул эжекебиз дагы. Андан кийин Анаркүл эжекебиз, мен айтып кетпедимби, жанагы Акмарал деген ыр бий тобунун кезиндеги союз мезгил мүчөсү болгон, эң мыкты ырдаган, Талас областындагы алтын үн, баардык республикалык деңгээлдердеги конкурстарга катышып, ушу алдыңкы орундарды алып жүргөн эжекебиз да. Рыспай Абдыкадыровдун обондоруна жазылган ырлар боюнча да фестивалдарга барып жүрөт да. Ушу биздин аксакалыбыз алтын үн эжекебиз, ушул Анаркүл Исмаилова Анаркүл эжекебиз да. Андан кийин бул жерде кийинки отуруп атат Чалданбаева Жибек эжебиз. Чалданбаева Жибек негизи колхоз-совхоздун өнүгүшүнө салым кошкон, жылкычы болушкан, үй бүлө семьясы менен жанагы териден чанаштарды жасап, кымыз куйган чанаштар жасаган, ушу күйчелектерди ушул күнгө чейин кармап жүргөн, анан жакшы ырдаган, оозуна кейи бар, мондай эми шырдактарды жасаган уста эжеке да бул эжекебиз. Андан кийин отурган эжекебиз ушу Шайдулдаева Мөөркан эжекебиз, бул киши дагы мугалим, эле картын отличниги, ардактуу эс алууда өзү тааныштырып айтып кетти. Мектептин директору болуш деп жүргөн кезинде бүгүнкү күндө мынакей шырдак боюнча, шырдакты жан салуу шырдакка ою чийүү боюнча, алдан ыскытпасуу боюнча эң мыкты да.
Андан кийин Сабир эже экөөбүз отуруп атат. Мына Сабир эже экөөбүз да ошо биздин топтун мүчөсү, кол өнөрчү, апасынан калган өнөрдү ушул күнгө чейин улантып, маданияттын мыктысы деген наамды алып, ушул жалпы жетекчилик кылып өзүнүн өнөрүн элге көрсөтүп келип атат да. Андан кийин Дүшөнкүл эже экөөбүз отуруп атат. Дүшөнкүл эже экөөбүз дагы мыкты кол өнөрчү. Бул киши дагы сайма саят. Анан моундай чийден көрдүңүздөрбү? Чий токуп, чийге ошо кыргыздын улуттук оюм чийимдерин жана эн тамгаларды түшүрүү боюнча өзүнө максат кылып ушу менен иштеп жүрөт да. Оозунда сөзү бар. Бул киши да жөн адамдардан эмес да. Андан кийин отуруп аткан Шералиева Мейлкан эже экөөбүз эл агартуунун отличниги, ардактуу эс алуудагы мугалим. Бүгүнкү күндөгү ушул биздин топтун мүчөсү ырдайт. Көбүнчө бул кишинки курак боюнча аябай кызыгат да. Курак боюнча төшөктөрдү көп жасаттырган, ошолордун көп караган, анан үлгүлүү үй бүлө деген дагы ушундай бир мыкты айымдардын сабында турат. Анан мен Акмат кызы Махабат ушу Талас айымдары коомдук фонддун негиздөөчүсүмүн. Жалпы эне тили группа менен анда негиздөөчүсү деп койсом болот. Чогуу жүрүп атабыз. Ушул группаны бардык жактан, кийим жагынан, башка жагынан камсыздаган ошол жетекчилердин бири менмин да. Жакшы, апалар абдан сонун мүнөздөмө берип кетти сиздерге. Чындыгында ошол ишти аткарган, ошол ишке татыктуу инсансыздар. Сиздер менен сыймыктанабыз биз ар качан. Ошол эле убакта биздин 7-чи канал таланттуу апалар дагы сиздер менен сыймыктанат. Бар болуңуздар. Эми тааныштыргандан кийин бир урук базак болот Махабатчы, келиңиз бир чыгармага кезек берелик, андан кийин эфирибизди алды калай улантабыз. Gün bolup tursa nurdanıp, tan bolup atıp, talayın sağa ıygarıp. Baylığım oşol, bakıtım bolsa, yerdayım. Siz mi nazik, sendigin jarda, bolup tursa ırgalıp, rahat berip, bolup tursa ırdalıp. Bülbülüm aman, baldarım aman, yerdayım. Baktısın sağa, baylagan jarda, çıksa buralıp, ala doğurku ayımlar var o suykayıp. Akaktay tuluk, çibetti nazik, yardayım. Azdı valgan, azı deşarda, azı deşarda,
Geçen yolu yazar jaylar күздөр кетти. Kırkılardan atlakay karlar кетти. Bir gizli kapansız katırıklar. Kurbular. Bildinger mi kayda кетти. Bildinger mi kayda кетти. Ayошол судай тунуп каттырыктар. Астастан алыстар жаңырыктар. Bir сезим көңүлүмө уюп барат. Курбулар. Башталган жан гана сагынычтар. Башталган жан гана сагынычтар. Естедим булбулдардын жаш үндөрүн, өрүктөрдүн төгүлгөн ак гүлдөрүн. Күлкүлөр бир кездеги жыргап күлгөн. Курбулар, кайда кетти көрдүңөрбү? Кайда кетти көрдүңөрбү? Айкылачы кайда кетти көрдүңөрбү? Айкылачы кайда кетти көрдүңөрбү? Жогумду издейм жаңырдан, жаңырым жаңы табылгам. Ырдабай калсам бир апта кууган сейт бирөө тагымдан деп чындыгында биздин апалар ырдабай калса кадимдей сахнаны сагынып, эл алдына чыккызы келет. Алардын бири Махабат жекебиз мактап кеткендей Анаргүл апабыз отурат. Жаш кезинен ушул атайын топто ырдап, өзүнүн өнөрүн, талантын баягыл көрсөтүп, эми апалар менен дагы иштеп жүрүпбүз. Апа, саламатсызбы? Негизи эле баягыл канча жашыңыздан баштап ырчылык, өнөргө кызыгып баштадыңыз? Өнөргө кичинекеймен эле. Анткени ошо апам жакшы ырдап ошо апам тартып калсам керек го. Анан ошо иштегенден деле каерде жүрсөк деле баягы ырдайт деген билет да, тааныйт. Анан ошо менен баягы ырчаттык. Анан бул группага, топко так 10 жылдан ашып кетти. 10 жылдыгыбызды өткөрүп, отчеттук концерт да бердик. Анан бир күн эле кастинг болуп атыптыр деп чакырып калды. Анан келсем өтүп кеттим. Анан ошо группа менен баарыбыз ынтымактуубуз. Эми бул жалаң ыр эмес биздики. Өзүңүз көрүп атасыз аке, кол өнөрчү деп деген бар. Анан жаш кыздарга мастер-класс өтөбүз. Койдун жүйүнү каяктан чыкканын билбеген кыздар бар. Мектеп окуучулары мына мектептерди кыдырып мастер-класс өтөбүз. Биздин мындай жумушубуз мындай ойлогон кишиге көп эле кыйын эле. Анан сиз айтпадыңарбы? Эмне бар аякта жол кире коротуп барасыңар деп айтат, абысындайындар депчи. Көптөр сурайт, эмне зарыл силерге? Картайганда тынч эле отура бербейсиңби? Балаңарды багып депчи. Анан бул бир жагы өзүң адам өзүбүз көтөрмөлөйбүз. Анан баягы ырдап жүргөн киши болбойт экен да. Ырдагың келет. Анан бул группага киргенден бери, топко киргенден бери мен жакшы эле ийгиликтерге жеттим. Маданияттын мыкты кызматкерин алдым. Ырыспай 80-де лауреат болдум. Жакшы ийгиликтерге эле жетип атабыз анан. Жакшы. Мына ушундай апаларыбыз бир эле ырдап эле жүрөрбүзден ошол убакта өкмөт тараптан, мамлекет тараптан дагы сыйлыктарды алып барып, мынакей жетекчибиз Сайбир апа былтыр эле өткөн жылы эле маданияттын мыкты кызматкерин алып барып, аны да куттуктайбыз. Ошол маданиятка сиңирген эмгегиңиз үчүн сиздерге ошол сыйлыктарды берип атат. Буйруңуз эми баарыңыздарга берсин ошондой сыйлык. Ошондо да биз келип мактанып сиздерди бир тартып кетели, кандай дейсиздер, а? Жакшы. Ошондон биздин дагы 7 каналдын эшиги ачык. Борборго барсаңыздар биздин каналга барып, ошол жерде өзүңүздөрдүн талантты өнөрдү көрсөтүп
көрсөтүп туруңуздар. Азыр сиздер жөнүндө айтып отурсак, бизде убакыт аябай тар. Бирок сиздер жөнүндө айта турган сөз көп бизде. Бирок мен ойлойм биздин көрүүчүлөргө бүгүнкү биздин чыгарылыш жакты деп. Ошондуктан бир чыгарма менен биз бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайбыз. Бүгүн биздин коногубуз Таланттуу апалар телепрограммасында мына ушул Талас шаарындагы энелер тилек апалар тобу болду. Биз учурда Талас шаарындабыз. Ал эми кийинки эфирден көрүшкөнчө амандашалык. Бар болуңуздар, сак саламатта туруңуздар. Alçaday yüzün mültetken Apamdan başka öpüğün Alaca saygan çırpıktay Anda sen 15 yaş telin Anda sen 15, anda men 15 Anda sen 15 yaş telin Okpaylap jalın kanatqa 30'ga geldik zamatta Asmanda çolpun öçkönдөй Jaş gezek kaldık ayakta Ulan kez kaldı, jaş gezek kaldı Kız gezek kaldık ayakta Ulan biz algaş aşağız Ulgayıp bara jatağız Almam çok süyküm ballarga Azır bir saatta yapağız Azır bir saattan azır bir sappa Azır bir saattan yapağız Azır bir saatta azır bir sappa Azır bir saattan yapağız